Саналуу мүнөттөрдөн кийин бул талаада Алай командасы менен Алай 2 футболдук командасы футбол боюнча Кыргызстан кубогунун жарым финал оюнунда беттешет. Бирок мен бүгүн бул оюн тууралуу эмес, Ош шаарынын борбордук Ахматбек Сүйүмбаев атындагы стадионунун курулуш тарыхы жөнүндө айтып берем. Стадион 1967 жылы Аш шаарык массы менен курулган. Аянты 4 гектар, 12 миң көрүүчүгө ылайыкташкан. 1975 жылы коомдук ишмер Ахматбек Сүйүмбаевдин аты коюлган. Шаарга стадион куруу демилгесин 1966 жылы Ош облустук аткаруу комитетинин алдындагы дене тарбия жана спорт комитетине төрагалыкка келген Полот Сабиров көтөргөн. Сунушту Ош обкомунун биринчи катчысы Ахматбек Сүйүмбаев колдоого алган. Спортту көтөрүш үчүн бир база керек. Базабыз жок. Жаштар бар. Балдар спортко кызыкат. Тренерлер аз. Спорт мектептери жок. Десек ушу бюрода бизди инициативабыз Ахматбек Сүйүмбаевич поддержка кылып, колдоп, анан анда стадион курайлык деп чечим чыгарышып, мына ушу стадионду ошо 66 жылы жайында баштап 67 жылы бүтүргөнбүз бир жылдын ичинде. Стадиондун курулушунда 70 ашуун адам бир жыл күнү түнү эмгектенген. Ал учурдагы обкомдун биринчи катчысы Ахматбек Сүйүмбаев стадион шаардыктар үчүн курулуп жаткандыгын айтып, калаадагы бардык мекеме ишканалардын жардам берүүсүн тапшырат. Бирок футбол талаанын топурагы Оштон табылган эмес. Анан караванда чимди кыркып алып келип, квадратын кылып ушул жерге бастырганбыз. Кегин трибуналарды курдук. Ошо мезгилде биринчи курулганда 17,5 миң орундук стадион курдук. Ошо жылдары мына ушу Фергана долинасында эң жакшы стадион болуп чыккан. Чүнкү бул жерде микроклимата жакшы, мына жерден ак буура өшөт. 1960 жылы түзүлгөн Ош шаарынын футбол боюнча командасы стадион курулган жылы Ош Алай болуп өзгөртүлүп, өзүнүн оюндарын дал ушул жерде өткөрө баштайт. Шарттары жакшы болгон. Полянын состояниясы жакшы эди. Шарттар ал мезгилде жакшы болчу. Чуркоочу сызыктар да жакшы эле. Көптөгөн жакшы оюндарды өткөрдүк. Чет өлкөдөн Өзбекстан, Тажикстан, Нигериядан командалар келип ойношту. 3 жолу Кыргызстанда 3-чү орунду алдык. 2 жолу кубокто финалда ойнодук. Футбол талаасы, шарттар ал учурда жакшы болгону менен бүгүнкүдөй даражада эмес эле. Караган жакшы болгон поля дагы. Ну такос уровунда болбогон да. Полот Сабиров 1972 жылы Мюнхендеги Олимпиада оюндарын көрүп келген соң стадиондун батыш тарабынын үстүн жабуу идеясы келет. Барып карасам ошо стадионду ушундай кылып навес кылып жапып койгон экен. Ошол жерден мындай кылса да Султан Ибраимович Кошоев облсполкомунун төрагасы бар эле. Аларга кирип, бал келип, күн чыкса салкын, жамгыр жакса бемалол турай. Стадион курулган жылдары бул жерде жыгач орундуктар болгон. Кийинчерээк Ош шаарынын 3000 жылдыгына карата оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, мындай орундуктарга алмаштырылган. Акыркы жолу ремонт өткөнү 4 жыл болуп калды окшойт. 4 жылдан бери ремонт кылабыз. Буну биз жаз айларында, анан күз айларында асфальтировкада басылган чоң өзүнчө бир техникалар бар. Ошо техникалар менен полябызды бастырып, тегиздеп ошондой уход кылып турабыз. Беговой дорожкабыз эскилиги жетип калды. Бул союз мезгилинен бери турган площадда. Ошол менен бул азыркы беговой дорожканы ошо резиновый поля кылсакпы деп ойлоп жатабыз. Ошону азыркы жаңы келген депутаттарыбыз менен макулдашып, мэрибиз менен макулдашып, быйыл Кудай кааласа 2017 жылкыга ушул беговой дорожканы кылабыз деген үмүттөрүбүз чоң. Бул жерде эми өзү чынын айтканда футболисттер ойнош керек. Бул поляда, жашыл поляда өзү футболисттер үчүн
Мест болгондо футболчулар үнөшкө анча-мынча бизде иш чара өтүп турат. Иш чаралардагы анадагы биздин ош шаарыбыздын эл үчүн, ош шаарынын жарандары үчүн жакшы кечелер өтөт. Ошол кечелерде дагы анча-мынча полябызды берип турабыз. Стадион Алай футболдук командасынын өздүк талаасы, бирок ал жерде жеңил атлетика боюнча да сынактар өтөт. Мындан сырткары күн сайын эрте менен кечинде шаар тургундары да чуркоо үчүн келишет. Биз бул жерде уже 5 жылдан бери чуркайбыз. Бизге ыңгайлуу ушул стадиондо чуркаш. Сулайман тоодо чуркайбыз ал жакка, бирок ал жакта бир аз кыйыныраак да. Ошон үчүн көбүнчө стадиондун ортосунда эле чуркай беребиз. Кыргызстанда эл аралык беттештерди кабыл алуучу лицензиясы бар 2 стадион болсо, алардын бири Ахматбек Сүйүмбаев футбол талаасы. Жакшы карайт. Күн ооруп, суу кое жүрүп турушат. Анан Кыргызстанда мисалы айтып өтсөм, эң жакшы стадион деп эсептелет да Кыргызстандачы. Бул жактан жумшактыгы, тегиздиги боюнчачы Кыргызстандын эң жакшы стадион болуп эсептелет. Алай командасы бул талаада Кыргызстандагы футбол командаларынан сырткары 2014 жылы Африка кубогунун тайпалык баскычында Ирактын Арбин, Бахрейндин Аль-Рифа, Иорданиянын Шабаб Аль-Ордан футболдук командалары менен оюн өткөрүшкөн. Стадиондо кирүү жана чыгуучу 4 дарбаза бар жана 4 трибуна орун алган. Түштүк трибунада 1600 орундук, ал эми түндүк трибунада да 1600 орундук, батыш трибунада 4800 орундук, чыгыш трибунада 3000 орундук жайгашкан. Түштүк трибунада командалардын көрсөткүчтөрүн жазылуу таблосу орун алган. Ал эми чыгыш трибунада футболчулардын кийинүүчү жана жуунуучу бөлмөлөрү жайгашкан. Батыш трибунада ашкана, эс алуучу бөлмөлөр, стадиондун жетекчилигинин машыктыруучуларынын отуруучу бөлмөлөрү бар. Алай 1960 жылы Ош шаарынын командасы болуп түзүлгөн. 65 жылы Шахтер, 67 жылы Алай деп каарманыбыз Болот Сабиров койгон. 1994 жылы Алай Ош Берим, 95 жылы кайрадан Алай болуп түзүлгөн. 96 жылы Динамо Ош жана Алай Ош болуп бириккен. 2002 жылы кайрадан Алай футбол командасы болуп түзүлгөн. Азыркы тапта стадион жетекчилиги жана Алай командасы 2017 жылы болуучу стадиондун 50 жылдык мааракесин өткөрүүнү пландап жатат. 2017 жылкы программабызга киргизип атабыз. 2017 Куда каласа ушул Алайда ойноп кеткен, Алайда ушул жерде өздөрүн мээнетин берген, өзүн жүрөгүн берген биздин аксакалдарыбызды, футболисттерибизди чакырып, өзүбүзчө конок кылып, ошондой бир майрам кечесин өткөзөбүз деп турабыз. Тегерандагы Азади стадиону 100 000 көрүүчүнү баатыра алат. Спорттук объект 1971 жылы 1974 жылкы Азия оюндарына караташылган. Бул стадиондо улуттук курама команда жана Персеполис Эстеглял футболдук командалары ойношот. Легендарлуу Ацтека стадиону Мексикада курулган. 105 000 көрүүчү кирүүгө болот. 1963 жылы курулган. Ацтекада дүйнөлүк 2 футбол чемпионаттары өткөн. 1968 жылы Олимпиадалык оюндардын башкы стадиону болгон. Букит Джалил стадиону Малайзиянын борбору Куала-Лумпурда курулган. Сыйымдуулугу 110 000 көрүүчү. Спорттук комплекс 1998 жылы атайын достук оюндары үчүн курулган. Азыр стадион Малайзия улуттук футбол командасыныкы. Экинчи орунда Индиянын Солт Лейк стадиону турат. 120 000 көрүүчүгө ылайыкташкан спорттук жай 1984 жылы курулган. Дүйнөдөгү эң чоң стадион 1 май стадиону. Түндүк Кореянын борбору Пхеньян шаарында жайгашкан. 150 000 көрүүчү батат. Чоңдугу менен Гиннес рекордтор китебинин тизмесинде. Спорттук иш-чаралардан сырткары бул жерде жыл сайын музыка, гимнастикалык шоулар да өтөт.
стадиондун негиздөөчүсү Болот Сабиров болсо, быйыл сентябрда 80 жашын белгилейт. Өрнөктүү өмүрүнүн 17 жылын спорт тармагына, 16 жылын улуттук коопсуздук тармагында эмгектенсе, дагы 17 жыл Кыргызстан улуттук ассамблеяда иштөөнүн өткөргөн. Учурда ардактуу эс алууда. Стадион курулган жылдардан тарта көптөгөн спорттук мелдештер өткөрүлдү. Алай футболдук командасы да республикалык, эл аралык деңгээлдеги беттештерди кабыл алды. Аны менен бирге күйөрмандардын көптүгү менен алдыга чыкты. Оюн талаасы мындан ары да спортчуларга, күйөрмандарга шартын жакшыртуунун жолунда бара жатат.